Honda Odyssey 2010 жылы чыгарылган. 87.000 жүрүп турур, 2-4 объём. Баасы 11.700 экен. Телефон номер. Салон. Көрүп турасыздарбы? Кара салон. Отуруштары велюрдан. Дөңгөлөктөр болсо кышкы. Чала берестер. Ана бул жерде дагы бир минивен Toyota Estima 2008 жылы чыгарылган 2-4 объём экен. Баасы 11.800, телефон номери турат. Чала берестер. Все опции. Черный салон деп жазып коюптур. Пробег 75.000 жүрүптүр. Салону мына ачык серый отуруштары велюрдан. Унанын кузов абалы жакшы эле көрүнөт экен, таза эле көрүнөт экен. Бул жак тарапка өтөлү. Honda Stream 2002 жылы чыгарылган автомат, баасы 5500 доллар экен. Телефон номерим. Хорошем состоянии деп жазып коюптур. Салонум мына. Темно-синий отуруштары велюрдан. Дөңгөлөктөрү кышкы. Чала берестер. Мына мунун жанында эле дагы бири. Одиссей. Жаңы көз унан. 2010 жылы чыгарылды. Баасы 11.000 доллар экен. Телефон номери. Одиссей. Расход 810 экен. Көрүп турасыздар, унанын көз абалы жакшы экен. Дөңгөлөктөрү кышкы. Липучка салону мына. Аге, тандар, көрүп турасыздар, унанын кузов абалы жакшы абалда экен. Аге. Чала бересиздер. Subaru Outback базар баасы 6500 экен. 2005 жылы чыгарылган. 2.5 объём. Коробка автомат, телефон номери турат. Байланышка чыга бересиздер. Мен болсо унанын кузовун, салонун тартып көрсөтүп коеюн. Кузов абалын көрүп турасыздар. Жакшы эле абалда. Дөңгөлөктөрү болсо кышкы. Липучкадан экен мына. Салонун да тартып көрсөтүп коеюн. Салону мына мындай кара салондон. Отуруштары велюр, монитор бар экен. Пробег 301.000 жүрүптүр. Бул жерде жабдуулары. Outback издегендер болсо чаласыздар. Салону деле таза экен, жакшы абалда. Мына бул жерде болсо Toyota Ipsum 2004 жылы чыгарылган. Баасы 9400 же 600 600 окшойт мынакей. Туганда телефон номери турат, чаласыздар. Чалып толук так маалымат суроо аласыздар.
2-4 avion пробег 229 миңген. Дөңгөлөктөрү кышкы мындай шипованный. Салону бежевый экен. Көрүп турасыздар. Монитор, мультируль. Ipsum'un kuzuf havalı cakşı taptaza göründü. Çalı öresler. Bulacak acılaylı, bulacak da daha böyle. Ipsum, estima, antiseyler, trat. İllüzyon. İllüzyon. Bası 9900 dolar ekan. 280 000 jürgön 2500 avion. Telefon nömeri turat çalastar. ABS kamera zadnya vida dep jazıp koyuptur. Gaz dep jazıp koyuptur. Buluna benzin menen dagı gaz menen dagı jürөт ekan. Döngөлөктөрү кышкы мына көрүп турасыздар. Протекторлор овалдарын көрдүңүздөр. Салону бежевый. Отуруштарына чехол кийип коюптур. Şunday havalda. İllüzyon. Jakşı. Çalır ister. Ama onda estimanın basını bilip koyuyla. Estima 10900 dolar gene. 2006 2004 avion. Salonların görelim. Salonu mu ki? Seri salon. Oturuşları biliyor. Döngölöktörü jaңы кышкы резина экен. Oğuz min üçte gəm ıstır bası. 2000 çekiler tabiyom. Telefon nömer tırat. Çalır ister. Salonum. Kara salon. Bakı o eşiğinde, artkı eşiğinde elektroprivat menelikin. Yakşı. Hadiseylerden bağları. 7000, 7000, 7000, 7000 деп коюп тура. Бүт эле бир перекупщиктин машинасы окшойт. Мына монун баасы арзан экен шу. Арзан айтсалар тартайынчы. 2001 2003 авиям 4600 доллар экен. Телефон номери турат. Чала бересиздер. Салоны болсо мынал бежевый. Коробка автомат. Açık değil tuğunlar. Salonda tart gözet koynada. 4600 dolar. Hadi şey. Salon çabuk. Açık değil mi? Çabuk ömür.